Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгынын муфтийин 11-чи жолу тандап алган жатат. Ага 8 талапкер атсалышууга ниетин билдирген. Ал эми алымдар мүчөсүндө 75 талапкер документин тапшырса, текшерүү комиссиясынын төрагасынын ордуна 21 эсепчи катталды. Алымдар кеңешинин ичинде түзүлгөн комиссия мүчөлөрү учурда талапкерлердин документтерин текшерип жатышат. 6 кишиден турган топ муфтийлик үчүн атсалышкан 8 кандидатты электен өткөрүшөт. Комиссияда биринчи кезекте талапкерлердин жогорку билимине, диний билимине жана ислам дининдеги ханафи мазхабын кармангандыгына көңүл бурулат. 1-апрелде талапкерлер үчүн жазуу жана ооз эки түрдө сынак өткөрүлөт. Ал жактан комиссиянын мүчөлөрүнөн эң көп упай чогулткан 3 талапкер боюнча документтер тиешелүү мамлекеттик органга жөнөтүлөт. Кандидаттардын кандайдыр бир жанжалдарга, кылмыштарга чиешеси жоктугу жана соттолбогондугу расталган документтер келгенден кийин талапкерлердин алымдар кеңешинин мүчөлөрүнө кароосуна жөнөтүлөт. Бул ирет муфтийликке ат салышкандарга талап катуу дейт комиссия мүчөлөрү. Алымдар кеңеши мүчөлөрүнө өзгөчө мына азыреттин муфтий талапкерлигине болгон диний сабактардан ошол эле классикалык ошо Курандан баштап тафсир, хадис, фык, акыйда жана башка сабактар усул ошонун жанында анан мамлекеттик мыйзамдарды канчалык билет. Азыреттин Кыргызстан. Муфтийге Кыргызстандагы конституциялык ошо мыйзамдардан, динге байланышкан мыйзамдардан кайсы эмелерди билет. Атрибутикалар дини ошол мамлекеттик. Анын жанында ошол муфтий боло турган талапкерге өзгөчө мына платформасы суна турган программасы талап кылынып атат. Муфтийликке Нурбек Токтогулов, Сайдамир Жейналиев, Султанали Гапуров, Убайдулла Сарыбаев, Шүкүр Исмаилов, Шакир Мамытов, Нематилла Жээнбеков жана Ниязалы Арипов атсалышууда. Алардын бирөө дагы буга чейин дин башкармалыгын жетектеген эмес. Ниязалы Арипов өткөн шайлоодо дагы талапкерлигин коюп, бирок кайра чакыртып алган. Жакында эле муфтияттын арасында жанжал чыкканда, азыркы 8 кандидаттын арасындагы бир ысым аталып, жетекчиликке даярдалып жаткандыгы кабарланган. Учурда муфтийди шайлоо боюнча эрежелерге өзгөртүү киргизүү каралууда. Бул кызмат 3 жылга гана бекитилип, жана 2 жолу шайлоого болбойт деген сунуштар берилип жатат. Мындан тышкары дин башкармалыгында чоң ызычууга себеп болуп келген ажылыкты уюштуруу укугунан дагы ажыратылышы мүмкүн. Муфтияттын өзүнүн гана бюджеттик гана финансы боло турган болсо, ал жерде ызычуу болмок эмес. Мүмкүнгө чейин ажылык маселесинде ошондой ызычуулар болуп келип атты айланасында, себеби ал жерде бир гана молдолор, диний адамдар аралашкан жери жок. Ар тараптуу кызыкчылыктар болуп аткандыгына байланыштуу ушул күнгө чейин кийин айтып атам. Мындан ары кандай болот билбейм. Ошондуктан биз айтып атабыз, кээ бирки алымдар кеңешинин мүчөлөрү, кээ бирки мүчөлөр дейин, көпчүлүк эмес. Биз айтып атабыз, ушу ажылыкты андан көрөк алыңыздар. Муфтияттан алыңыздар. Өткөн айда Максатбек Ажы Токтомушов муфтийлик кызматынан мөөнөтүнөн мурда өткөрүп берген. Ошол эле күнү ал кылмышка шектелип кармалып, кийин үй камагына чыгарылган. Токтомушов жана башка эсепчиси ажыга баруучулардан чогултулган каражаттарды өз кызыкчылыктары үчүн пайдалангандыгын таап чыккан УКМК кызматкерлерине пара сунушталды деп айыпталууда. Былтыр Меккеге барууга ниетин билдирген 9,5 миң адам акчасын төлөп каттоодон өткөн. Бирок пандемияга байланыштуу ыйык жерге зыярат болбой калды. Мындан улам 2870 адам акчасын кайтарып алган. Калганы бул жылы барабыз деп күтүп жатышат. Каалагандар акчасын алып кетсе болот. Бул ажылыкты уюштуруу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгына берилген мыйзам боюнча ошондой. Ошол экини кандай кылып уюштурса болот десе, муфтийден ажылыкты алып туруп, аны бир борбор кылып, атайын институттардан өткөрүп, ажылык умура борбору деп туруп, ошол экинин толук жоопкерчиликти ошо директорго берели. Бул муфтий духовный лидер болсун. Бирок азырынча бул сунуш гана. Ажылыкты уюштуруу укугу боюнча акыркы чечимди 5-апрелде өтүлүүчү курултайда кабыл алынат. Мусулмандардын 7-чи курултайына аймактардан 230 диний өкүлдөрү катышат. Алар муфтийди тандап, алымдар кеңешин жана курамын бекитет. Тагырагы орозого 10 күн калганда мусулмандар дин башкармалыгына жаңы жетекчи шайланат деп күтүүдө. Ал эми быйыл ажылык сапары уюштурулабы белгисиз. Сауд Арабия тарабынан азырынча эч кандай маалымат бере элек. Чолпон Жээнбекова, Денис Исламбек Бейшенбаев, Диас Сакимбаев, НТС.